Саламатсыздарбы, урматтуу каналымдын катталуучулары, амансыздарбы? Бүгүн да мен сиздерге бир керемет адамды тааныштырмакчымын. Аширов Шайлообек Аскербекович 1974-жылы 15-июнда Кара Кулжа районуна караштуу Ой айылында төрөлгөн. 11 тууган, орто билимдүү, заманга жараша чоң окуу жайга окуй албай калган. Үй бүлөлүү, үч кыз, эки уулу жана эки небереси бар. Учурда жеке ишкер. Чыгармачылыкка окуп жүргөндө эле кызыгып, адабий кечелерге көп катышчу. Кыргыз тил сабагынан берген агайы "Токтогул болосуң" деп көп айтчу. Атасы, чоң атасы дайыма аш тойлордо ырдап, элдин көңүлүнөн түнөк тапкан адамдар. Аруу дүйнө адабий клубунун мүчөсү. Анда эмесе, Шайлообек агайдын ыр дүйнөсүнө сиздер менен чогуу сапар алалы. Тургузуп турмушумдун пайдубалын, турмушта атам, апам, өзгөрбөдүң. Туугандын көтөрсөм деп көңүлдөрүн, тура албай жардам бердим, көңүл бөлдүм. Туура сөз айтсаң, кээде туура баскан, таарынган туугандардын көбүн көрдүм. Турмушта жокту издеп, барды көрдүм. Тайгак жол, түз жол бастым, өзгөрбөдүм. Татыктуу сыйды көрүп, сын айтышкан тең тушту досту көрдүм өзгөргөнүн. Тааныттың, турмуш жолун бөпөлөдүң. Түн уйку көрбөй багып экөөлөдүң. Тамагын даяр кылып күндө күткөн, турмушта апам гана өзгөрбөдүң. Тиленип, тилек кылып балам деген, турмушта атам гана өзгөрбөдүң. Турмушта туткам сенсиң кармап турган. Түн күнү жакшы сөздү тартуулаган. Тунук бол аппак кардан аккан суудан, татыктуу апа болуп балдарыма, төрүндө сый көрөлү кыздан, уулдан. Таза бол кийим сымал жаңы жуулган, тийген күн айым сенсиң көңүл бурган. Түйшүккө өйдө ылдыйда жөлөк болгон, турмушта туткам сенсиң кармап турган. Сен бар үчүн гүлгө толгон айланам. Майрам болуп айланамда күтүлбөй, мордон чыккан бирге болдук түтүндөй. Мезгилдерди артка таштап каарытып, махабатым сага арналды бүтүндөй. Булбулумсуң кээде бакта сайраган, будильниксиң ишке тур деп айдаган. Балким, мүмкүн жолдор болсо эки ача, болбойт беле өскөн гүлдөр жайнаган. Сезимдерди жипсиз күрмөп байлаган, сылап беттен салкын желдей аймаган. Сен мендиктеп, мен сендиктеп жашоолап, сен бар үчүн гүлгө толгон айланам. Баалуу болсун балам, кызым, небере. Жок болду канча жылдар арманыбыз, жогорттон ылдый кулап жалганыбыз. Жомоктой калпты сүйлөп үлгү болдук, жаштарга ууру жолду салганыбыз. Жөн гана жүрөгүндө ыйманы бар, жалганчы болбосо экен балдарыбыз. Канчалык жазылса да сындарыбыз, калдартта тарых болуп жылдарыбыз. Казанда калптар кайнап, чындык ыйлап, кагазда саргайды го ырларыбыз. Кызматтын кулу болуп башты салбай, калп айтпай чоңойсо экен кыздарыбыз. Саясат деп сүйүшкөнсүп деги эле, сүрөт чаптап бир түшөбүз кемеге. Байлык, бийлик башка салса жүгөнүн, байлангансып сөз айтпайбыз желеге. Билим алып, калыс сүйлөп урпактар, баалуу болсун балам, кызым, небере. Бүгүн күндү эртең мүмкүн унутсак, баалайт туура кимдин кимин эл эле. Ардандым. Баркын билсек ар бир аткан ак таңдын, Бийлик ушул кимге керек, таң калдым. Баалай албай жакшылардын кадырын, баабыз арзан эл экенбиз, ардандым. Куралына айлангансып байлардын, ким жооп берет өлүмүнө балдардын? Кечээ күндү бүгүн эле унуткан, кошоматчы эл экенбиз, ардандым. Ырын ырдап, күүсүн чертип жалгандын, ырыскысын жеп тонодук балдардын. Ынтымаксыз, ыр чыры көп байларга ыйлап дагы, кайран элим, алдандың. Ылдый тартып, ыштан айырып бирикпес, ыркырашкан эл болуппуз, ардандым. Сиздер Аширов Шайлообек Аскербековичтин калеминен жаралган ыр саптарга күбө болдуңуздар. Кийинки видеолорумдан жолукканча аман туруңуздар.